Мен Алмазбек Атамбаев 2011 жылдын 1 декабрында ант берип, Кыргыз Республикасынын президентинин кызматына расмий түрдө киришкен. Президент эки төңкөрүштөн кийин нааразылык акциялар күнүмдүк көрүнүшкө айланган өлкөнү жетектейт. Кыргызстан бир тоодон аккан суудай да, шаркырап, күркүрөп, күнүг эле бир жаңылыктар бар. Жакшысы да бар, жамандыгы бар. Бирок аягында мен ишенип турам терең. Аягында ушу биздин тоо дарыясы суу бир кенен бир талаага чыгып, Кудай буйруса, жакшылык менен аяктайт деп. Мамлекет башчысы жаштар үчүн өзү үлгү болуш керек дейт президент. Эгер президент эл башчысы Кудайдан корксо, таза иштесе, эли да ошондой болот. Эл аралык аудиторияны кызыктырган суроолор президент Атамбаевке узатылат. Саламатсыздарбы? BBC сапарын бул жолу Бишкектен Ак Үйдөн тартуулап сиздер менен мен Гүлнара Кысманбетова. Кыргыз Республикасынын президенти ант кармаганына жакында 2 жыл болот. Бул убакытта өлкө лидерин кубанткан, өкүнткөн кандай учурлар болду? Көптөн бери талкууга алынып жаткан кумтөр маселеси өлкө лидерин канчалык түшөлтүп жатат? Экстремисттик, жихаттык багыттар жаштарды өз катарына тартып алып жаткан убакта эл алдында намазга чыгылган Борбор Азиядагы бирден бир президенттин бул имиджи жаштарга кандай үлгү болор экен? BBC'нин ушул жана башка суроолор менен Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаевке кайрылабыз. BBC дүйнөлүк үлгүдөгү 10 мүнөттүк эл аралык тележаңылыктарын кыргыз аудиториясы үчүн чыгара баштарына сиздин баамыңыз кандай? Менимче абдан жакшы болду. Мен буга чейин ошондой 10 мүнөттүк жаңылыктар түрмөгүн түрк тилинде Түрк НТВ телеканалынан карачумун. Абдан жакшынакай бир ишти. Ошо кыргызча чыкканыда мен үчүн ойлоп турам, кыргыз эли үчүн, өлкөбүз үчүн абдан жакшы бир жаңылык, жакшылык болду. Буга кошумча кыргыз аудиториясы абдан байкоо салган аудитория, абдан баа бере алган аудитория, дүйнөлүк окуяларга да кыргыз аудиториясы тең тайлаш катыша алат деген ойдо биз ушул продукцияны чыгарып атканыбызга биз дагы абдан куштар болдук. Экономикасын тез арада өнүктүрүү муктаждыгы болуп турган өлкөдө күнүгө кайсы бир жерлерде кандайдыр бир нааразылыктар болуп турган өлкөнү башкаруу сиз үчүн татаал эле болотса керек? Албетте оңой эмес, анткени элдин баары күтүп турат, бат эле баардык нерсе чечилип оңолуп коммунизм болуп калат деп ошондой үмүт бар. Албетте андай үмүттөрдү акташ мүмкүн эмес, реалды болуш керек. Ошого карабастан иштеп атабыз, кыйла жылыштар деле бар. Көзгө көрүнөбү, көрүнбөбү, бирок кыйла жылыштар деле бар. Менин негизги максатым албетте ушу элибиздин ишенимин акташты. Бардыгын ачыдап, бардыгын көтөрүп, ушу элдин ишенимин актап, ушу 4 жылда мөөнөтүм аяктагандан кийин эл жок дегенде кийин жакшы иштептир деп айтсын деп мөөнөтүн иштеп атам. Айтмакчы, сиз өзүңүз мөөнөт тууралуу айта кеттиңиз. Мынакей 2 жыл болду. Сиз президент болуп Кыргызстанды азыр башкарып жатканыңызга ушул соңку 2 жылы сизди аябай терең канааттандырган, кубанткан, өкүнткөн, сарсанаа кылган кандай учурлар болду? Эми 2 жыл 24 күндөн кийин болот. Мен ар бир күн санайм, ачык айтайын. Анткени ар бир күн ушундай мезгилде абдан узун, абдан оор көрүнөт. Эми андай көрүнүштөр болсо ар күнү бар, жаманы да бар, жакшысы да бар. Ар күн сүйүнөсүң, ар күн кайгырасың. Ошондуктан кандайдыр бир күндү бөлүп көрсөткүм келбейт да кандай бир окуяларды. Күнүгө ушундай жакшылыгы да болот, жамандыгы болот, кайгырасың, сүйүнөсүң. Ушундай да азыркы Кыргызстандын турмушу. Анткени Кыргызстан да башкача бир мамлекет. Тегеректеги мамлекеттерди каргасак, мындай жаңылык барбы жокпу белгисиз. Бир чоң шайлоосу өткөндө эле билебиз. Бирсе болсо Кыргызстан бир тоодон аккан суудай да, шаркырап, күркүрөп, күнүг эле бир жаңылыктар бар. Жакшысы да бар, жамандыгы бар. Бирок аягында мен ишенип турам, терең
аягында ушу биздин тоо дарыясы суу бир кенен бир талаага чыгып Кудай буйруса жакшылык менен аяктайт деп ишенип турам. Жолубуз. Ушул ишенимиңизди улай дагы бир суроону бере кетейин. Өзбекстан, Тажикстан, Кыргызстандын ортосундагы чек ара маселелерин сиз жеке өзүңүз ушул президенттик мөөнөтүңүздүн учурунда тарыхый чечим катары чечип кете аласызбы? Эми чек ара маселелер тез арада чечилбейт да. Муну мен ачык айтышым керек. Бул абдан татаал маселе. Мүмкүн ошондой мезгил болгон жаңыдан эгемендүүлүк келгенде. Бирок тез арада эми бул маселелер чечилбейт. Бирок мен ойлоп турам, ушу президенттик мөөнөтүм аяктаганча ушу Кыргызстанга комшу өлкөлөрдө тарабынан болгон бир кемсинтүү мамиле ушу 4 жылдын ичинде Кудай буйруса жок болот да. Тең ата гана катары сүйлөшүп, тең ата бул маселелерди карап калабыз. Сиздин оюңузча Өзбекстан дагы ушул маселесинин чечүүгө муктаж. Алар ушу сиз сыяктуу, алар дагы ушул маселе тез арада чечилсе экен деген маанайда турган себеби сиздин оюңузча? Тилекке каршы биз эгемендүүлүк убагында 20 жылды текке кетирип алганбыз да. Ошондуктан дагы бир жолу кайталайм. Ушу кандайдыр бир өзүбүз күнөлүүбүз, кандайдыр бир кемсинтүү мамилесин туудуруп алганбыз да Кыргызстанга, өлкөбүзгө карата. Кудай буйруса биз мындай акыбалдан чыгабыз. Башкача бир экономикабыз болот. Акыркы 3 жылда абдан өсүп баратат. Эл байкабаса да, байкаса дагы. Башкача бир куралдык күчтөрүбүз болот. Башкача бир чек арачылар болот. Ошондуктан Кыргызстан Кудай буйруса тең ата сүйлөшүп алат. Ар бир мамлекет менен. Сиз жакында Европага бардыңыз. Ал жерде сизден абдан көп суроо сурашты. Азимжан Аскаровдун ишине байланыштуу. Сиз аларга тек гана мен президент катары соттордун ишине келише албайм деп жооп бердиңиз. Бирок ошол эл аралык уюмдар ушул Азимжан Аскаровдун ишин кайра-кайра көтөрүп, кайра-кайра маселе кылып чыгып аткандыгынын өзү сиздин өзүңүздү Кыргызстандагы соттордун иши боюнча кандайдыр бир суроо жараттыбы? Албетте суроо жаратты. Ага тургай мен келгенден кийин өзгөчө бир комиссия уюштурдум. Аппараттын адамдарын кошуп, сөттүн, прокуратуранын өкүлдөрүн дагы бир жакшылап карадык. Дагы да карап атабыз Азимжан Аскаровдун ишин. Бирок жаңы бир жагдайлар жок да. Миңдеген кайрылуу бар. Америкадан, Канададан, Австралиядан, бардык мамлекеттерден, Европадан. Бирок кайрылуу бар болгону менен кандайдыр бир жаңы бир жагдайды көрсөткөн далилдер жок да. Анын үстүнө мындай да, мен эмнеге минтип айттым, соттун ишине кирише албайм, сот чечиш керек деп. Ошол эле Европада мисалы бир Европанын президентине айтсаң, сотуң момунтуп чечти, айт деп айтсаң, алар чаңкасынан кетет да. Биз сотту сыйлайбыз деп. А эмнеге андай бизге мындай мамиле? Бул жанагы кош стандарт болуп атпайбы? Биз деле ошондой эле мамлекетпиз. Биз деле демократияны түзүп атабыз. Биз деле сотту сыйлап үйрөнүшүбүз керек. Кунттер боюнча жаңы келишимдин оңшук иштери сиздин ишиңизге канчалык кедергисин тийгизип атат? Мен минтип айтар элем, менин ишим эмес, Кыргызстандын акыбалына, Кыргызстандын экономикасына тийгизип атат да зыянын, залалын. Бул саясий оюнга айланып кетти. Анткени акыркы учурларда көрүп атабыз, ушул жылы кумтор кумтор деп кыйкырып жүргөн бир топ биздин депутаттар мына азыр прокуратура парламенттин тапшырмасы боюнча текшерип баштаган да документтерди. Мына 2003-түн жанагы билесиңер белгилүү келишимди көтөрүп чыкканда 67% ошондо 16 болуп калбайды беле. Ошо эң башында кыйкырып аткан депутаттар өздөрү уюштурган, өздөрү кол койгон болуп чыгып атпайбы? Бул саясий оюн болуп кетти да. Эми чындыгында бул саясий оюндан дагы албетте мен да ойлонуп атам, кантип чыгабыз. Анткени мен деле көзүм жетип турат ушу центрга, Кыргызстанга, кыргыз алтынга 67% келбейт. А бирок элди дүрбүтүп алдык, эл дүрбүп алды, эл
ушу жанагы атайын кылгылыкты кылып 2003-тө элди бузгандарга эл азыр ишенип алды, ачынды биз алышыбыз керек деп. Ошондуктан мен жакында коргоо кеңешинде айттым, элди чилле ушу ойго ишендирип алдык, ынандырып алдык. Демек эгерде центр кыргыз тарабына 50%-тан көп бербей койсо, 67%-ни бербей койсо, менимче бербейт да. Анда биз жанагы улутташтыруу маселесин карашыбыз керек болот. Ошондой өтүнүчү менен кайрылдым мен өкмөт башчысына. Центрынын анда бир 100%-ын алуу боюнча кагаздарды карагыла, кандай зыяны тиет. Зыяндан башкасы жок да, бирок ошол зыяндардан кантип чыгабыз, кантип андан ары мамлекетти сактап калабыз. Анткени бул кумтордун жанагы ырбатып аткандардын ою бир да, чындыгында убагында 67%-ни 16 кылгандарга кумтордун да кереги жок, эч кандай элдин да кереги жок. Булардын максаты бир эле да, Кыргызстанда дестабилизация кылып, Кыргызстанда кайра эле бир бала кылыш да. Кайра эле бир уурлардын заманы келсин деп атат да. Анткени азыр көрүп турам, мага эрегишкендин баары эле эски уурлар. Азыр эле калып эле саясатчы болуп, оппозиция болуп. Максаты ушу да. Ошондуктан, бирок өзүнүн биринчи максатына жетишти, элди ишендирип, элди мындай дүрбүтүп алды да. Ошондуктан Кыргызстан үчүн абдан оор болсо дагы, абдан зыяндуу болсо дагы, мүмкүн ушу элди тынчытыш үчүн мындай бир зыяндуу бир чечимге да барышыбыз мүмкүн да. Жанагы улутташтырууга окшогон. Эгерде ушул улутташтыруу орун алып кала турган болсо, эгерде ошол вариант иштеп кете турган болсо, Кыргызстан өзү ошол кенди иштете алабы? Иштетишсе, анткени тиги тарапта жөн турбайт да, соттор башталат, адистер кетет, программалар кетет. Албетте аракеттин баарын кылабыз, бирок эгерде элди тынчытпасак, бул да аягы жаман бүтөт. Дагы бир төңкөрүштө революцияны Кыргызстан көтөрө албайт да. Анын үстүнө азыр кайрадан уурлар келет да, ачык айтат. Азыр Атамбаев эмнеге жакпайт мо оппозиция калып эле оппозиция болгондорго? Атамбаев өзү да уурдабайт, уурларды дагы куйругун эле тепседик да, ачык айтканда. Ошондуктан буларга максаты бир эле да, эптеп ушу бир кайрадан бир уурлардын заманы келсин деген максат бар да. Кумтор, мумтор элде эле кереги жок. Электр энергиянын баалары курч кырдаал жаратышы ыктымал, бирок электр энергияны көтөрүш керек деп түшүнгөн катмар дагы бар да. Электр энергиясынын баасы көтөрүлдү дейли. Бирок Кыргызстан ошол көтөрүлгөн электр энергиясынын баасынан сырткары ошол энергияны үзгүлтүксүз берип турууга калкка жарамдуубу? Эми биринчиден бул баалар маселеси азырынча талкууланып атат. Талкуулаш керек, анткени билесиздер, акыркы 2008 жылдан бери бул баалар, керек болсо дагы инфляция деңгээлинде караган жок. Бирок албетте биринчи ушу энергетика тармагынын ичиндеги уурлукту караш керек да, менимче. Коррупцияны караш керек. Андан кийин баа маселеси. Экинчисинен мына мен бул ишке келерден мурун эле премьер-министр болоорум замат эң биринчи ушу энергетикалык коопсуз маселелерин караган да. Ошондуктан биз жанагы түштүктө датка подстанциясын салып баштаганбыз. Билесиздер, куруп бүттүк. Куруп бүттүк, мына ачтык. Мисалы буга чейин эгерде түштүк областтарыбыз Өзбекстан, Тажикстан аркылуу алса электр энергия, азыр түс алып атат. Мурункудай свет өчмө токтоду да. Кудай буюрса мына ошол проект менен чогуу датка кемин электр линиясын салып баштаганбыз. 2015-те датка кемин линиясы бүтөт, кемин подстанциясы бүтөт. Ошо 2015-тен баштап кудай буюрса бул жанагы проблемалардын баары энергетикада, ушу камсыздандыруу боюнча проблеманын баары чечилет да. Эми 2 жыл калды, 2 жылда эле бат өтөт кудай буюрса. Мен ага чейин маселе болбойт деп айта албайм. Ага чейин чыгышы мүмкүн. Азыр деле кыйла жылыштар бар, бирок ага чейин маселелер болуп калышы мүмкүн. Бирок 15-тен баштап албетте мындай маселе менимче кудай буюрса жок болот. Анын үстүнө мына
бир топ биздеги саясатчылар оюн кылып атат, кыргыз газды Газпромго сатылып атат депчи. Карыштары берилип атат, өзү болсо шарттуу түрдө чындыгында 1 доллар деп кетип атат деп сөздөр бар да, 1 долларга берип койду деп. Чындыгында кыргыз газдын карыштары абдан көп. 10 миллион доллар. Но негизги маселе Газпром ээ болгондон кийин газ маселеси да чечилет. Газ бизде үзгүлтүксүз болот. Лестер өткөн жылы декабрда газ 10 күнгө өчтү. Кыргызстанга келбей калды. Бишкек светсиз отуруп калды да. Мунун бардыгын чоо караш керек. Кудай буйруса, дагы бир жолу айтылайын, 2 жылдан кийин мындай маселелер Кыргызстанда жок болот. Бирок ушу маселени көтөрүп аткандар мен таң калам да, ушу тегеректи карап койбойбу. Кээ бир комшуларда газы бар болсо дагы, нефти бар болсо дагы кышы менен эли светсиз отурат. А газы, светы, газы, нефти жок Таджикстанда айтпай эле коёюн. Ошого карабай, көрүп турасыңар, ошол эле комшу мамлекеттерде, ошол эле тарифтер жылыга 2 жолу көтөрүлөт. Казакстан, Өзбекстан, Таджикстанда жазында да, күзүндө дагы тарифтер көтөрүлөт. Биз мына 5 жылдан бери бир кыймылдаткан жокпуз. 2009'da билесиңер Бакиевтер кылган, а биз айтканбыз жоготобуз деп жоготтук ал көтөрүүнү. Бирок ошондон бери эч ким тийген жок тарифтерге. Президент мырза, Борбор Азия өлкөлөрүнүн ичинде эл алдында намазга жылган сиз бирден бир президентсиз. Мынакей учурда ар кандай экстремисттик, жихаттык маанайдагы багыттар өз катарына жаштарды тартып алуу коркунучу торуп турган чакта, сиздин ушундай имиджиңиз жаштарга кандай үлгү болот деп ойлойсуз? Менимче абдан жакшы үлгү болот. Анткени эгер президент эл башчысы Кудайдан корксо, таза иштесе, эли да ошондой болот. Экинчисинен мына карап көрсөңөр, ошол эле бир топ өлкөлөрдө азыр эл бөлүнүп, экстремисттер менен башка жарандар согушка чейин барып атпайбы? Египетте мисалы, мына Сирияда, мына карап көрсөңөр, комшу өлкөлөрдө деле экстремисттер баш көтөрүп атат. Бизде да бир оюндар кетти. Чындыгында экстремисттер менен күрөш үчүн жалаң эле аларды күчкө салып, мындай тыюу салгандан эч кандай курал колдонгондон пайда жок да. Ошол эле Турцияны алсак, президенти дагы, премьер министри дагы дайыма жума намазга барат, элдин башында намазга жыгылат. Бирок мына именно Турцияда экстремист дин, экстремист уюмдары жок да, жок кесе чындыгында. Анткени мына буга чейин деле Кудайга ишенбеген, Кудайдан качкандар Кыргызстанды башкарып жакшылык кылган жок да. Ошолор ушу акыркы 20 жылда көтөрдү да баштарынча экстремисттер. Тескерисинче президент ушу элдин алдына биринчи катарга намазга жыгылып, президент ушу диндин туура багытын, туура эмес багыттарын көрсөтүш керек. Биз да ушу маселени Кудай буйруса декабрда коргоо кеңешинде карайын деп атабыз. Анткени ислам динин туура багытынан адаштырып, ушу террористтик, экстремисттик багыттарына алып баргандар көбөйүп баратпайбы барган сайын? Анткени мамлекет өзү киришпесе, мамлекет башчысы динди түшүнбөсө, Кудайга ишенбесе, анда ушул орунду башка бир үгүттөгөндөр алат да. А чындыгында ислам дининдей мындай тынччылыкты баалаган, адамдын өмүрүн баалаган дин чындыгында менимче жок кесе да. Мына ошол эле жихат деп атат. Жихат болсо ислам боюнча. Мухаммед пайгамбардын хадистерин карасаңар, жихатты адам өзүнөн башташ керек. Жихат деген бул бирөөнү жардыруу эмес. Жихат өзүнүн, адамдын өзүнүн кемчиликтери менен кармашуу. Ошол эле хадистер да бар, окусаңар, бир адамды өлтүрүү бир дүйнөнү, бир ааламды өлтүрүүгө барабар деп айтылат да. Анан чындыгында ислам ичинде да бир топ багыттар болгон да. Азыр эмнеге ушу радикалдар, экстремисттер бир топ күч алып алды? Анткени бир топ учурларда карап көрсөң, мына чала сабаттуу, чындыгында исламды түшүнбөгөн адамдар имам болуп отурат да.
Кыргыз элинде сөз бар. Чалам болду, дин бузарды. Чалам болду, дин бузар. Динди билбегендер азыр имам болуп элди башка жака түртүп атат. Чындыгында ошол эле Куран-ы Керимди түшүнүш үчүн сөзсүз Инжилди окуп чыгыш керек. Анткени Куранды окусак, окуп көрсөңөр, Куран ушу иудаизм жана христианстводон кийин жаралган дин да. Ошондуктан Куран-ы Керимде ушу Инжилге, Туурага ссылкалар бар да. Демек, накта мусулман болуш үчүн, динди түшүнүш үчүн ошол эле Туураны, Инжилди окуш керек. Мен бул китептердин баарын 4-5 жылдан окугам. Мен билем, чындыгы накта ислам бул ынтымактын, тынчылыктын дини. Ошол эле аялдарга болгон мамиле. Карап атасыз го, аялдарды окутпайбыз деп керек болсо бир кызды атып да кетишти. Чындыгында болсо Куран-ы Керимде не деп айтылып атат? Ислам динине не деп айтылып атат адистерде? Эгерде дейт бир үй бүлө эки кызды өстүрсө, ошол эне ата бешке барат дейт. Эки кызды, эки уулду эмес. Же мисалы Азирети Мухаммед пайгамбарда сураптыр, беш кайсы жерде? Пайгамбарыбыз айткан, беш энелеринин таманынын алдында деп. Муну карап көрүлөчү. Аялга, кызга, энеге мамиле. Ошондуктан эгерде президент Кудайда корккон адам болсо, Кудайга терең ишенген адам болсо, биринчиден өзү эч качан жамандыкка барбайт. Экинчисинен Кудай буйруса, элин да бир жакшы жака буруп кетет. Ошондуктан менимче мен ачык айтам, мен Кудайга ишенем. Бирок эл да билиш керек. Кудай жана дин. Бог ирилиги. Бул мындай бир аз айырмасы бар да. Кээбир дин адамдары ошо Кудайды кандайдыр бир рамкага салгысы бар да. Ошол эле дин менен маданиятты чаташтырат. Мисалы, мусулман болуш үчүн арабтын же Пакистандын кийимин киш керек деп. Бул чоң адашуу да. Дин менен маданият, Кудай менен кандай бир дин адамдарынын рамкалары өзүнүн деңгээлине жараша, мисалы физиканы билбеген, интернетти билбеген адамдар ушу бир рамкаларга салып, ушу динди дагы кичиртип атат да. Ошолорду элчип кетпеш керек. Ошондуктан мен ойлоп турам, эл башчысы, президент өзүнүн ишенген элине туура багытты көрсөтпөсө ким көрсөтөт? Анда жанагы экстремисттер көрсөтөт да. Ошондуктан мен ойлоп турам, мен мечитке барганым, намазга жыгылганым бул жакшы эле үлгү. Эгемендүүлүк жылдары Кыргызстанды башкарып келген президенттер кеткенден кийин өздөрү жөнүндө кандайдыр бир имидж, образын калтырып кетишти. Сөзүңүздүн башында сиз өзүңүз тактап айтып атасыз, менин президенттик мөөнөтүм бүткөндөн кийин мен кетем деп айтып атасыз. Ошол сиздин мөөнөтүңүз бүткөндөн кийин сиз жөнүндө президент катары кандай образ калса деп кыялданасыз? Таза иштеп берген, эл үчүн күйгөн адам болгон деп элибиз ошондой кеп кылса мага жетишер эле да, мен бактылуу адам болот элем. Биздин Кыргызстанды көтөрүп кеткен рахмат деп айтса ошол мага жетишет. Президент мырза, бүгүнкү BBC дүйнөлүк кызматы үчүн куруп берген маегиңиз үчүн абдан ыраазыбыз, чоң рахмат. Рахмат.